Эми мен акыркыдан баштагым келип атат. Мындай бир азыр эки жээк болуп турабыз да. Бир тарап айтат, президент соттук иштерге аралашып, саясий куугунтук болгондорду бошотуп берсин деп. Экинчи тарап айтып атат, президенттин соттордун ишине аралашканга укугу жок, конституциялык укугу жок депчи. Анан эгерде президент аралашпай коюп, сот же тигиндей, же мындай чечим чыгарса, же жактап, же жамандап чыгып атабыз да. Ошондуктан мен так кесе айтам, президенттин соттордун ишине, алардын чечимине эч кандай таасир этпеши керек, таасир этпеш керек. Бул бир. Экинчиден, бул эми жалпы соттук реформа боюнча. Бизде соттук реформа бир сотту алып, экинчи районго коюп, башын алмаштыруу менен маселе чечилбейт. Себеби ошол эле жыйып аткан, адилетсиз чечимдер чыгарган сотту башка районго алып барып койсоң, ал ошондой эле маселени чечип берет, ошондой эле баягы иштерди кылат. Ошон үчүн бул жерден жалпы мына дүйнөлүк практика көргөзүп аткандай, системаны алмаштырыш керек. Соттук реформа деген бул түпкүрүнөн баардыгын жаңылаш керек. Баардык эски сотторду четтетип, кайра конкурс жарыялап, объективдүү, жанагы адилеттүү, айкын, ачык системаны киргизиш керек. Соттук процесстер жүрүп атканда, эгерде абдан оор кылмыштар карала турган болсо, алар сөзсүз түрдө коом көрүп тургандай онлайн режимде кылыш керек. Соттордун чечимдери сайттарга илиниш керек. Өзүлөрүнүн баягы атайын баягы немелери бар да, системасын орнотуп, мына ошол жерде коомчулук, эл билип туруш керек: бул сот кандай чечим чыгарды, эмнеге мындай чыгарды, эмненин негизинде чыгарды. Ошондо анан коомдук көзөмөл деп айта алабыз. Соттук реформада президенттин, Жогорку Кеңештин аралашышы болбошу керек. Мисалы, бизде деген чоң маселе бар да, жанагы сотторду тандоо. Сот тиги президенттик, анан Жогорку Кеңештин квотасы менен жүрүп атпайбы. Мына ошону жокко чыгарыш керек. Мына ошондо президент менен Жогорку Кеңештин катышы болбойт, мына ошондо объективдүү соттор келет. Башка мамлекеттерде кандай? Бул өзүнчө бир институт бар: сотторду окутуп, тажрыйба алдыртып, анан конкурстун негизинде сот кылып шайлашат. Соттордун кол тийбестиги бар. Эгерде эле бүгүн президент телефон менен алып, президенттик аппараттан «Могуну камайсың, муну бошотосуң» деп турса, соттор көз каранды болуп атпайбы. Ошон үчүн толугу менен соттордун көз карандылыгын алып келишибиз керек. Мына ошондо гана жетишебиз. А азыркы соттордун адилетсиздиги деп чыгып атпайбызбы, мунун баарын эски саясатчылар өзүлөрү күнөөлүү болуп атпайбы, ушуга алып келип атышпайбы. Анан ал эми Өмүрбек Ишкешев боюнча суроо бердиңиз. Мен буга чейин айтып келген, Өмүрбек Ишкешевдин өзүнүн тарыхый орду бар мамлекетте, анын кылган иштери абдан зор. Муну эми тарых өзү, убакыт өзү таразылайт, өзү ордуна коет. Мен башында эле айткам, Өмүрбек Ишкешевди аэропорттон колун толуп алып кеткен бул мыйзамсыз болгон. Ал кишини бир эки жолу чакырып, келбей койсо, анан камакка алса болмок. Анан экинчи мени кейиткен нерсе, бул башка мамлекеттин жаранынын көрсөтмөсүнүн негизинде биздин Кыргызстандын саясатчысын жаманатты кылып туруп, анан камап койгон болсо, жамандатсын Кыргызстандын жаранына, мейли. Эгерде 1 миллионду жей турган болсо, ошол Кыргызстандын жараны менен жамандатсын, бирок башка мамлекеттин жаранынын тили менен эмес болчу да. Мына ошо мени өкүндүрөт. Ошондуктан биз жаман адат алып алдык да, өзүбүздүн колубуз менен өзүбүздүн адамдарды басып, жыгылып калып атабыз да. Демек, бир сөз менен айтканда, бүгүнкү күндөгү соттордун чечимин объективдүү эмес деп айта алабызбы? Эми сот адилеттүү эмес да. Бүгүн сотко ишеним жок да, сотко ишеним жок. Айтыңызчы, ким ишенип атат сотторго? 5000 сом уурдап же бир тоок уурдап, 5 жылга кесип кеткендер бар да. Биз эмне үчүн аларга жан үрбөшүбүз керек? Эмне үчүн биз мына эки адилетсиз соттолуп кетти деп кыйкырбашыбыз керек? Эмне үчүн биз чоң саясий өлкөлөр эле сот, баягы соттун чечими чыгып калганда кыйкырып чыгышыбыз керек? Башынан эле биз айтып атабыз да, сот адилетсиз, сотко эч ким ишенбейт, сотко эл ишенбей калды деп. Муну мен жанагындай айткандай, баардыгын ачык айкын, эл көрүп тургандай, сотторду тандоо дагы эл көрүп тургандай онлайн режимде өтүш керек. Мына ошондо гана оңолобуз да. Ал эми жанагындай бир кыстап кеттиңиз, азыркы бийлик кызыктар эмеспи депчи. Мен аны билбейм, мен аны айта албайм. Бирок мен ойлойм, Сооронбай Шарипович азыркы сотторго таасир деле берген жок болуш керек. Муну эми учур көргөзөт, көрөбүз.